Карындошум ар дайым жыныс мүчөсүн өбүшүмдү суранат. Эгер анын суранычын аткарсам, мага, балдарыбызга өтө жакшы мамиле кылат. Эгер жок, адепсиздик бул десем, жок нерседен уруш чыгарат. Төшөк мен үчүн биринчи орунда, калганы проблема эмес дейт. Кандай кылсам болот? Күйөөңүзгө макул болгонуңуз жакшыраак болот. Жунуп учурумда чачымды өрүп, түйүп алам, өрүмүн эмес. Гусул алганда түйүлгөн чачымды чечишим керекпи? Жок. Жунуп учурунда, жок, жунуп болгонго чейин, жыныстык мамиле болгонго чейин чачыңызды өрүп, түйүп алсаңыз боло берет. Анан гусул алганда дененин баарын жууп, чачтын түптөрүн, баштын терисинин баарын жууп, андан кийин жазсаңыз боло берет. А жууп атканда жазган шарт эмес. Ушундай жеңилчилик сизге берилет. Куран үйрөнсөм деп кимге кайрылам? Мына ушул жерде, биздин экинчи кабатта менин Мастуратым бар, жубайым. Ошол киши экинчи күнү, төртүнчү күн, алтынчы күндө саат 8ден сабак берет куран үйрөнгөнгө. Бул катты энемдин турмушу тууралуу кат. Эжем алыс жакта, эжемдин күйөөсү менен жашаганына 20 жыл болду. Бир баласы бар, төрт баласы бар. Биринчи маселе: күйөөсү тайэжемдин баласы, 67-жылкы. Мурун үй бүлө курган, эки кызы бар. Аялы менен ажырашып, эжемди алдап ала качып кеткен. Ата энеси менен эжем 78-жылы биринчи класс бүтүп, үйдө бейкапар отурганда алдап алып кетишти. Үйгө конокко барып кел деп алып кетишип, жоолук салып отургузуп коюшкан экен. Азыр күйөөсү аябай көп арак ичет, тамеки чегет. Эжем экөө көп урушат, сөгүнүп, кээде кол салып ийет. Эжем тажадым, эмне кылам билбейм деп ичинен сызып жүрөт. 10-20 жылдан үйгө карабайт, балдарга да карабайт, эжеме да сөзү көп тиет. Арак ичип келип тынчтык бербейт. Үйүндө уруш талаш, береке жок. Уулу баласы эжем Кара Балтадагы медресеге берип салган, ошол жакта окуйт. Дааватка чыкканга акчасын да өзү төлөйт, буга көңүл бурбайт. Экинчи кыз 11-классы бүттү, ал да окуу жайга кирди, буга да бир ойлонгон жок күйөөсү. Үчүнчү баласы да Нарында лицейде окуйт, аны менен да иши жок. Төртүнчү баласы школдо окуйт, ага да мээрими жок. Мектеп акчасын да төлөбөйт. Кыскасы, арак ичип, тамеки тартат, ата энесине барат, кирип чыгып, биз менен да катышпайт жездем. Кандай кеңеш бересиз? Эжем жооп алып берчи деген, өзү Нарында. Эми аз деле өзүн өзү багат экен эжеңиз, бага берсин. Эми жоктон көрө жогору. Адамдар кээде күчүк багат, эрмек болсун деп, бул ошо күйөөсүн эрмек кылып жашай берсин, өзүн урдурбасын. Ошо эмне дейбиз эми, башка кантип айтабыз эми? Менин кулагым мурда тешилген, мурун сөйкө тагынчумун. Азыр көп болду калды, сөйкө тагынбай калгам. Гусул алганда ошол кулагымдын тешигине суу кириш шартпы же шарт эмеспи? Тешиги бар болгон болсо шарт, бүтүп калган шарт эмес. Туугандарым менен жакшы мамиледе бол дешет, бирок менин бир тайэжем бар, мени аябай кордогон, кордойт. Азыр да эки турмуш көргөн, эки күйөөгө чыккан, жашай албай азыр тайэнемдин үйүндө жашайт. Мен өзүмдүн ата энем айылда, Бишкекке окуганы жибергенге тайэнемдин үйүнө жашаганы жиберген, бирок тайэжем үйдөн кууп чыккан. Азыр квартирага чыгып кеткем. Тайэжем кышында, чилдеде дарбазадан эшикке чыгарып да салчу, ошондуктан жүрөгүм андан аябай муздаган, бирок корком туугандарым менен. Эми колуңан келсе катташ, анан колуңан келбесе кыйын. Анан жазганда кыз кишилер кичине сулуураак жазсаңарчы. Мен тамгаларды издеп, мына кайсы тамга экен, мына абы же быбы деп таппай кыйналып атам да. Анан ошого мындай бир көңүл коюп жазган кыз деген мындай бир жакшынакай кылат да бирнекеничи. Эркек балдарга эми макул, эми кичине мындай кыздардын почерки сулуу болуш керек, ката жазбаш керек, жакшынакай кылыш керек. Мындай автобус жазгандай кылбаса да, сабак келип атпайсыңбы. Мен жесир аялмын, үч балам бар. Балдарымды намазга үйрөтүп, ыйман тарбиялаганга аракет кылам, иншалла. Бирок кайын журттун балдардын намаз окушуна, кызымдын жоолук салынганына каршы. Аларга барган сайын бузуп турушат дейт. Жок, барып атканда ушинтип айтса, ага маани бербе деп айтып коюңуз. Асанбай, проспект Мира жакта психолог бар дегенде элеңиз, телефонун берип коесузбу дейт. Телефондорун билбейм. Ошол жанагы эме менен, Южный магистраль менен жогору көздөп кетип атканда, проспект Мирага жетпей, оң жакта үч төрт окшош мындай эки кабат үйлөр, ошолордун биринде Сиер деп жазылып турат, ошого барасыңар. Азыр Фаберлик компаниясы адамдарга көп айлык төлөп берип жатат. Үйдө отурган аялдар үчүн абдан жакшы болуп жатат. Бул маркетинг арамбы, толук тактап бериңизчи. Мен жакшы билбейм, бирок менден сурагандарга Фаберликтин товарларын алгыла, бирок жанагыдай иштегенге кошулбагыла деп айтам көбүнчө. Жок, биздин Мастуратыбыз эртең менен сабак берет, саат 12ге чейин, 8ден баштап. А кечинде анын дагы балдары бар, ал балдарын караш керек. Сиз түшкө чейин балдарымды карайм, анан балам келгенден кийин келем дейсиз. Анын балдары түштөн кийин келет, ошон үчүн балдарын караш керек менин балдарыма. Төртүнчү бирөө бар экен, бияка кирсем болобу дейт. Мен үчөөнү кабыл алам дедим. 27 жаштагы бир тууганым. Бирок келсеңиз, сиздин сөзүңүз узарып кетип, мен сабакка даярданып алам, сизди кийинки жумага калтырайын, иншалла. Дааратта башка мас тартканда кулак моюнга үзүлбөй кетиш керекпи же кулакка тартканда колду жууп, кайрылантып кетсе боло береби? Кээде кулактан сары нерсе чыкканда, ооба, сары нерсе чыкса, жууп, анан кайра башынан тартыш керек. Үзүлсө деле боло берет, шарт эмес. Тырмак менен чачты жерге көмүп коюш керекпи же эмне кылыш керек? Мүмкүн болсо, жерге көмгөн жакшыраак, болбосо мусорго таштап коебуз. Мен жакыл кезде турмушка чыккам, арак ичип тынчтык бербей койгон, араңдан кутулуп кетип калгам, 20 жыл өттү. Бала жок, жообун алган эмесмин, азыр сумуштамын, эмне кылаарымды билбейм дейт. Телефонуңуз бар экен, сизге биз байланышабыз. Башка телефонго дагы байланышабыз, анан кийин такташыбыз керек болот. Мультфильм жаратууда сүрөт тартканга туура келет. Сүрөткө компьютердин кыймылга келтиргенден кийин кагазды өрттөп салса болобу дейт. Мен компьютерден карап көрөйүн, балдардан жардам менен, ошол кантип тартышат мультфильмдерди. Анан көргөндөн кийин жооп берейин сизге. Эгер бар нерсени тартсаңар бир жөн, анан бирок мына көңүлдөн чыгарылган бир образ жаратып, тартып алып оюнчук тартсаңар, анда зыян тийбейт. Бирок бар адамдын сүрөтүн тартсаңар, анда зыян тиет. Жубайыңыз жекшемби сабактан кийин сабак берүү үчүн сурансак болобу? Мен бүгүн гана бош болом дейт. Жок, анткени жекшемби күнү менин кыздарым келет, аларды узатыш керек болот, ошон үчүн ал дагы ошол иштери бар. Бирок мен айтып көрөм, эгер болсо, кошумча кабар беребиз. Үйдөн таалим өтсөк да, 40 үйлүк периштелер катышабы? 160 үйдөгүлөрдүн төрт тарабындагы проблемалар чечилеби дейт. Таалим, сөз, хадис, фазаил амалды окуш керекпи же болбосо муфтият уруксат берген китептерди окуй берсек болобу дейт. Ошо дааваттын тартибине караш керек. Албетте, анын пазилети көп болот, мынча мынча үйдөш кыйын, бирок көп береке болот. Менин атам жүрөк оорусу менен көп жылдан бери ооруп келет. Жакында болсо апам рак оорусуна чалдыгып, катуу ооруп калды. Намаз окушат дейт. Сиз дагы жамаат менен дуба кылып коюшуңузду суранам. Беш баласынын бактысына аман болсун дер элем, иншалла. Сиз азыр мас адам менен такыба адам тең болбойт деген сыяктуу Куран аятын айттыңыз. Кээ бирөөлөр намаз окуп жүрүп, өлөр алдында келим айта албай кетип калышың мүмкүн дешет. Мас адам ичип жүрүп, өлөр алдында келимени айтып калышы мүмкүн дейт. Кандай түшүнсөк бул адамдардын сөзүнө дейт. Ыйманы таза эмес болсо, намазды жөн эле окуп жүргөн болсо, өлөр астында ыйманы келбей калышы, ал башка бир адамга мас болуп жүрсө да, бирок ниет түз болгон болсо, Кудай Таалам ал адамга жакшылык берип коюшу мүмкүн деген сөз. Сиз бир табыпка барганмын дегенсиз, аты ким, адресин айтып коесуз. Кайсы табыпка барган экен мен? Аэропорт тарапта бир табыпка баргам. Аны ошо кайрылсаңыз, сизге Насаат медиадан беришет азыр. Рамазан айында кайтыш болгондор бейишке киреби? Жакын болот, оңоюраак болот, бирок түп түз эле кирип кетиш кыйын. Сөзсүз түрдө жооп берет. Чач түйүүдү төбөдөн ылдый болсо боло береби же ал түйгөн дагы күнөөбү дейт. Жакшысы өрүп таштап койгон жакшы. Эң жакшысы башка түйбөгөн. Бирок чоккуга чокчоюп түйгөн болбойт. Мына желкеге түйүп, жолук салынганда чачы көп экени билинбей турган болсо, жарай берет. Сажда аяты бар сүрөнү басып жүрүп окуса, канча жолу сажда кылат дейт. Эгерде бир эле жолу окуса, бир жолу эле сажда кылат. Анан беш алты окуса, беш жолу сажда кылат деген сөз. Намазда важипти унутуп калып, жаңылуу саждасын унутуп калса, эмне кылуу керек? Эчтеке кылбайт, намазды кайра окуп берүү важип болот, бирок парз эмес. Наристе 7 ай башынын давлениеси бар, внутричерепное. Төрөлгөндөн баштап жакшы боло албай атат. Анын атын өзгөртүш керек деген. Жок, атын өзгөртмөн менен ал маани жок, андай дуба кылып, анан доктурдан аракетин көрүш керек. Веко деген фирмадан 50 000 сомго чейин рассрочкага без процент буюм тайым берип жатат экен. Болот, бул деген жакшы нерсе. Эгерде кеч калып калсаң, процент кошсо, анда болбойт. Менин эки балам менен экинчи турмушка чыккам. Үйлөнүп жатканда аялыма талак бербегенин айтпаган. Мен да сурабаптырмын. Эми ал жашообузга аябай пикир келишпестер болуп жатат. Мага айтпай аялына жолугуп жатат экен. Эми жолугат да, аялына, балдары болсо. Мен каржы жактан өзүмдү өзүм каржылайм. Үйүм бар, ишим бар, бирок жолдошум эч жардам бербейт. Акча сурасам, жок дей берет. Сага муктаж эмес турбайбы? Сен муктаж эмес турбайсыңбы, айтпайсыңбы өзүң? Үйгө эч нерсе алып келбейт. Бүт менин мойнумда. Акыркы кезде наша чеккенин да билип калдым. Аябай жүрөгүм ооруп, болду, чекпе десем, сүйлөтпөйт. Шарият боюнча өзүңдүн ордуңду билип жүр деп мени жейт. Үйдөгү стройка менен иши жок. Эми ошону айтсам, сен мага акчаңды бер, мен жасатам дейт. Мен сенин үйүңдө өзүмдү кожоюн сезбейм деп, бул жер сенин прошлыйың, сен прошлыйың менен жашайсың, аралаштырба балдарыңды. Бул чыгарылыш тууралуу өзүңүздөрдүн оюңуздарды жана эмки чыгарылышка кандай жаңылык күтөсүздөр? Сиздердин оюңуздар биз үчүн өтө маанилүү. Албетте, комментарийге калтырыңыздар.